Бұл жерде мен башка нерсени айтам деген максатта бұл нерсени айттым. Мисалы, азыркы учурда ар бирибизде кыздар бар. Ушул нерсеге катуураак токтолуп өтпөсөк болбойт бул нерсе. Себеп эң бир бизди кыйнаваткан нерсе ушул. Шаарга чыгып көрүңүз. Шаарга шахват көзү менен эмес, бир ислам көзү менен шаарга чыгып карап көрүңүз. Мусулмандардын акыбалы кандай болуп атканын. Ошол шаардагы жүргөн кыздар ол Россиядан, же Түркиядан, же Кытайдан келген кыздар эмес. Бирөө ошолордун бирөөсү сиздин кызыңыз, бирөөңүздүн небереңиз, бирөөңүздүн карындашыңыз, бирөөңүздүн эжеңиз башка. Ошол шаарда жүргөн кыздардын бардыгы ушул инсандардын бардыгы адамзаттын сиздердин да кыздарыңыздар бар албетте болуп атканда. Мен ушул жерде бир окуяны айтып берейин. Мага өткөндө бирөө жазып атат да. Устаз дейт, мен бир жигит менен мени болуп койгон дейт. Мени бир жигитке болуп коюшкан эле. Анан жанагы жигит, мен өзүм ошол медицина тармагында окуймун. Ошол жанагы жигит менен болуп койгондон кийин эми той уже белгиленген эле, бирок нан сындырып койгон элек дейт. Анан эми баары бир үйлөнөбүз го деген сөз болду дейт да. Эми баары бир үйлөнөбүз го дегенден кийин эмне кылыш мүмкүн? Кыскасы айта турган маселе жанагы жигит мени зордоп койду деп ачыгы. Мен дагы коюп бердим. Себеп баары үйлөнөбүз дедим дейт. Баары бир күн турмуш курабыз деп. Андан кийин жанагы жигит кетип калды. Качып таштап качып кетти. Аны мен билем, ошол жигит билет, башка эч ким билбейт. Эми мен дагы бир турмушка чыгайын деп атам. Бирок турмушка чыгар мезгилде мен турмушумду жалган менен баштабайын. Ошого бир жигит менен азыр сүйлөшүп атам. Ошол жигитке айттым. Мен ушундай кыздыгымды алып койгон, өзү мени тиктирип деле барып баягындай гинекологко барып көрүнүп, тиктирип деле тийип алсам, алдап тирип алсам болот. Бирок арам менен жанагындай жалган менен жашоомду баштабайын деп, ошон үчүн жанагы жигитке айттым дейт. Үйлөнө турган жигитке. Айтсам ал жигит дагы макул болду деп. Эми мага кандай кеңеш бересиз деп. Анан мен айттым агачы. Биринчиден сөздүн башы акмак менен башталды ошол жергечи. Биринчиден анын ата-энеси акмак. Ошол кызга, ошол жигитке алдында таштап берген ата-энеси акмак. Экинчиден ошол кыз дагы акмак, Аллахтын арам кылган нерсесине баргандыгы себептен. Сен мындан дагы жаманыраак нерсеге ылайыксың сен деди. Азыр оруносузбу десем жок дейт. Сиз тообак эле экенсиз. Чындыгында тообак эле. Эми бул жагдай бир эле мага айтылган жагдай бул. Азыр мисалы шаардагы, Кыргызстандагы бүт баалык Кыргызстандагы аялдарды, кыздарды эрге тиейин дегендеги кыздарды карасаңыз, бир жарымынан көбүрөөгү ошол жанагы гинекологго барып тиктирип, андан кийин турмушка чыгып. Жарымынан көбүрөөгү 60-70%. Статистика маалымат бул. Ошол кыздар дагы сиздин бирөөңүздүн кызыңыз. Просто сиз аны билбей атасыз. Сиз андан кабарыңыз жок гана, болбосо ошо бирөөңүздүн кызыңызда. Ошон үчүн күйөө айтып атабыз. Ошон үчүн Аллах Таала Куранда эмне деди? Ва ла тaqrabuz zina деди. Инсандар зынага жакындабагыла деди. Зына кылбагыла эмес, зынага жакындабагыла. Зынанын себептерине алып бара турган амалдарды кылба. Албетте бир аял чыпташтырып кийинип көчөгө чыкса, албетте бияктагы эркектин зынага болгон ой пайда болот. Ал зынанын себеби ал нерсе арам. Арам болгондон кийин аны токто дейиңер. Аялын көчөгө шасан жалтыратып чыгып атабы? Ал дагы зынанын себеби. Токтот аны. Эркексиң сен. Кызың көчөгө чыгып атабы чыпташтырып кийип? Аны дагы токтот, сен эркексиң. Үйдө башчысың сен. Кыяматта жооп бересиң ошол нерседен. Пайгамбар алейхиссалам хадисте айтат: "Ида дахалатил мар'атун нар адхалат ма'аха арба'a." Эгер кайсы бир аял дозокко кире турган болсо, өзү менен 4 инсанды кошо ала келет дейт. Эгер бир аял дозокко кирсе, өзү менен 4 инсанды кошо ала келет. Алар кимдер? Ахоха. Биринчиси өзүнүн бир туган агасы. Кайсы бир аял дозокко китсе, өзүнүн агасын кошо ала келет. Агалар карындашыңыздын жүргөн амалына караңыз. Ибнаха. Экинчиси өзүнүн чоң баласы дейт. Үчүнчүсү заужаха. Өзүнүн күйөөсүн дагы кошо ала келет дейт. Аялыңыз кандай жүрөт караңыз. Эртең сиздин жакаңыздан жетилип, тозокко түрө турган, тозокко тарта турган аял болбосун. Төртүнчүсү ким? Абаха, атасы дейт. Кызыңызды караңыз. Алпештеп шоколад, конфет менен багып аткан кызыңыз эртең сизди тозокко киргизе турган аялдардан болбосун деп жорып атабыз бул жерде. Сиз ошончолук кыйналып,
Оңой болбойт ат үй бүлөнү багыш. Кышты кыш, жазды жазбай кыйналып иштеп атасыз. Бирок ошол иштеп баккан, тамак аш берген, караган кызыңыз эртең сизди тосопко сүйлөп жүрбөсүн деп күйүп айтып атабыз. Сиздин милдетиңиз сөзсүз эле ага тамак аш табуу, акча табуу, элден кем кылбайын эмес. Сиздин биринчи милдетиңиз ага адеп үйрөтүү, дин үйрөтүү болуп эсептелет. Анын исламдагы ордун табып берип ал инсанга, ал аялга. Кыздарыбызды карайлы, кандай жүрөт кыздарыбыз. Пайгамбар алейхиссалам хадисинде айтат: "Айюма имраатин истаррат тамаррат ала қом лияжиду риха фахия зания ва куллу айнин зания." Кайсы бир аял көчөгө чыгып аткан мезгилде жасанып, ар бирибиздин ниетеги 70%, 80%-ин үйүндө ушул жагдай бар. Караңыз. Пайгамбар алейхиссалам хадисте айтты. Кайсы бир аял көчөгө чыгып атып, атырын эле айтып бердичи. Атыр упасын севип көчөгө чыкса, ал аял зинакор деди. Ва куллу айнин зания. Ошол аялды караган ар бир көз зинакор деди. Ошол аялды караган эркек дагы зинакор деди. Зина кылган менен барабар деди. Көпчүлүгүбүздүн үй бүлөбүздө бар бул нерсе. Кызыңыз чыгып атат, аялыңыз чыгып атат. Көчөгө чыкканда албетте атыр упасын себет. Үйдө жүргөндө жаман халатын кийип алат дагы, көчөгө чыкканда как будто ойношто кетип аткандай жасанып чыгып атат. Каяка кетип атат аялдарыбыз? Кыздарыбыз каяка кетип атат? Карабайсызбы эркек болуп? Өткөндө жанагы Армандагы неме мешитте бир айтты бир окуяны. Бул жерде дагы орду келип айтып койду.